Кандайсыз? Жок, убактым жок. Эмнерде? Заказ кетип. А, заказыңыз барбы? А, майлы. Кийинкисинде болсо. Мунусунда убактысы болсо, кийинкисинде тартабыз. Жаңы алдыңызбы, кандай? Жакшы. Качан алдыңыз муну? Кафебиз объявление. А, амансыздарбы, урматтуу Москва жергесинде жашап, эмгектенип жаткан замандаштар! Биз бүгүн метро Беляевада Хижама Прону жарнамага атайын келип калдык. Мурдакы жарнамада ушул суукта кар күрөп эмгектенген эки агабызды сүйүндүрүп, колуна акчалай 1-2 тыйын берип, сууктарыны чыгарып, жакшы ролик тарттык элек. Аябай көп лайктар басылып, каалоо тилектер жазылып, агаларыбыз өзү айтып калды. Мунусунда эми эки доставкада иштеген, суукта эмгектенген бир туугандар болсо, алып кирсең, суугуну чыгаралы деп калды да. Азыр эмнеден карап турсак, эки курьер өтүп атат, караңыздар мына. Суук эмес, башка дагы өтүп кетет да. Мындай кылып айдасакчы негизичи. Сигнал дагы берип атат. Саатына жок дегенде 40-50 километр басат да айдасачы. Суук чындыгында өтүп кетсе керек мындай кылып иштесеңчи. Мен эми мындай электровеликте иштеген эмесмин, айтып жүрөм го. Мен 17-18 кичине мындай велик менен иштегенмин. Бизден алыстабай туруңуздар, алдыңкы мүнөттөр аябай кызыктуу болот деген ишеничтебиз. Ушул жерде өткөн кеткен курьерлер менен маектешип, жакшы ролик тартып беребиз. Канал катталыңыздар, жагымдуу көрүү анда. Кандайсыз? Иштериңиз жакшыбы? Иштеп атасызбы? Биз реклама тартып жүрөбүз. Рекламный ролик болуп. Мына могу домдун нарагында Хижама Про деген центр бар. Хижама массаж жасайт. Азыр эми рекламага чакырып атайын эки курьерди алып кирген болсоң, полный сууктарын чыгарайлык, массаж кылайлык, банка коюп берелик деп атат. 40 мүнөт убактыңыз кетет, колуңузга бир 1000 рубль дагы берет. Убактыңыз болсо, жүрбөйсүзбү? Убактыңыз жокпу? Заказыңыз барбы? А, слот менен да? Иш кандай негизи? Чарчабай, кыйналбай эле иштеп атасызбы? Рахмат. Суукта. Ысыгыраак кийиниң, шеф. Ысыгыраак кийинип, өзүңүзгө жакшы караң. Рахмат. Ишиңизге ийгилик. Тынч болуң, а? Майлы. Кийинкисинде болсо. Мунусунда убактысы болсо, кийинкисинде тартабыз. Дагы бир агабыз келип атат могу жерде. Э, таксыр. Кеңе кичине убактыңызды алам сизде. Кандайсыз? Жок, убактым жок. Эмнерде? Заказ кетип. А, заказыңыз барбы? А, майлы. Болсо хижама аласың дедим эле да. Убактым жок деди. Мен буганда жыргап эле эс алып, дам алып кетет элем да. О, нарактан бир курьер кетип атат. Бул жерден өтсө, ал агабыздан сөзгө тартабыз азыр. Наракы мени айдады. Лососто иштейт окшойт ал агабыз. Лососто заказдар жирный болот. Угушума караганда, бирок радиус чоң да. Башка жактарга кете бересиң. Мына домдун алдында Хижама Про деген массажный центр бар. Болсо, убактыңыз болсо, жүрүң. Бир 40 мүнөт убактыңызды алабыз, массажды аласыз, хижаманы аласыз, суукту чыгарасыз. А, ишиненби? Муну жаңы алдыңызбы, кандай? Жакшы. Качан алдыңыз муну? Кафебиз объявление. А, иштериңиз жакшыбы? Эмнеде иштейсиз өзүңүз? Кайсы доставкада? Бу это общежитияда иштейм, доставщик да, anaqa кафemiz bor o'zimiz. А, өзү, а. Болсо сүйлөшөлүк дедим эле. Ишиңизге ийгилик анда. Таксыр, Mayli, тынч болуң, майли. Sog' bo'ling. Мына Ростин алдында турдук. Көрсөтүп койгон эле. Бир электровеликти алдында турдум. Чыккыча күтүпчү. Чыгып убактым жок деп кетип калды агабыз азыр. Курьер таппай атабыз ачыгында. Туугандар, туура түшүнөсүздөр. Колдон келишинче отзывдарды коюп тартып беребиз. Кийинкисине мына метро Беляевада иштеген курьер агаларым. Кийинкисине мени жолдон көрсөңүздөр, учурашып, штабочкага түшүп, жыргап эс алып кетиңиздер. Жыргап эс алып алыңыздар. Адам чындыгында көп өтүп атат, бирок видеого тартпа дегендер көп болуп атат да, сүйлөшүп келсеңчи. Андыктан ичкере кирип эле, ичкеридеги адамдарды тартып, отзыв алып, тартып берелик анда. Мынакей, ичкериге кирдик. Ассалому алейкум. Бабыр ака, кандайсызбы? Иштериңиз жакшыбы? Иштеп атасызбы? Рахмат. Курьерлерди таппадык эшиктен. Баардыгы иш менен экен. Чындап убактыбыз жок деди. Коэффициенттер күйүп атат, ишти кылгыла дегенден таппадык чындыгындачы. Эл менен амандашып, Жана кылып бересиң, сүйлөшүп кеңири. Ооба, кудай кааласа. Ассалому алейкум, туугандар, кандайсыздар? Биз Хиджама Про, баардыгыңар билесиздер, биз ушу метро Беляевада жайлашканбыз. Адрестарыбыз: метро Беляева, улица Профсоюзный, 104тө. Бизде келсе ушундай фитобочка бар. Байкаларыбыз фитобочкага түштү азыр, фитобочка. Алейкум ассалам. Тердап, мына байкабыз. Байке, кандай болду эле фитобочка? Ох, өтө сонун. Кичине жакшыбы? Ооба, мен Көптөн бери келесизби, кандай? 2 жыл болуп калды, ошо сенин ютуб каналыңан биринчи көрүп эле келгенмин. Ошо 2 жылдан бери ар 6 айда келип турам. Андан тез эмес, 6 айда келип турам. Действие өтө жакшы. Ошо комплекске келем мен, постоянно чертме кылдырып, хиджама, массаж, фитобочкада отуруп өтө жеңилдейсиң бирок. Жеңил. Шамалдашты алышы өтө чындык экен. Ошондон бир келип отуруп кызыккандан кийин Тартпа, жакын болот. Кызыгып калгандан кийин, ошон үчүн ар 6 айда келип турам. Анан хижамасы, баш оорунун калышы, бул 100% эле гарантия экен. Ал мен өзүм башыман өткөн нерсе, себеби мен өзүм башым ооруп келген биринчи серичи келгенде. Ошо сен ютубуңан көрдүм да, ошо мындайларга жакшы дегенден. Келдим, алдырдым, кеттим, эртеси ушундай свежий, жеңил тургам да. Ошондон ишенип, мурда вообще хижама десе алыска чыччумун. Канча айда бир келип атасың эми азыр? Азыр 6 айда бир келип атам, андан мурда келе албай атам эми. Жакшы. Өзүм муну Ишиңиз келип. туруп. Ден Чоң соолук рахмат. карабайбы суукта? Рахмат айтканыма. Жетип аткан. Рахмат силерге дагы. Бул абабыз өзүмдүн жердешим болот экен. Өзүмдүн жердешим, абам болот экен. Кандайсыз? Ассаламу алейкум, жакшы. Сизби? Барыңар келген жаңы жылыңар менен. Мен да көп жылдан бери Москвадамын, суук жерде иштеп. Мына күйөө балам айтканынан келдим бүгүн биринчи жолу. Биринчи жолу Бүгүн түштүңүз биринчи жолу, ооба. Жактыбы? Жакшы, ысып атат, жакшы. Канча мүнөт туруп атат азыр фитобочкада? 15 мүнөт. 15 мүнөт. 15 мүнөт, ооба, байке, азыр 15 мүнөткө чейин турду, ооба. Каалоочулар болсо кандай? Бир жарым саатка чейин коюп коесузбу? Каалоочулар болсо, ооба. Чыдаганага чейин, а? Вообще ооба, рекомендация 10 мүнөт, 15 мүнөт эле. Мисалы, көп адам энди жүрөк слабый болуп калат да, мындай көп отурса. Ошого ким отураман десе, 20 мүнөт, жарым саат, 40 мүнөт спокойно отура берет. Если агар өзүгө уверенный болсо, келип, пожалуйста, отура берсин, канча отура алса. Мына азыр январдын 15ине чейинки жанагы жаңылыктарыңыздан бөлүшүп кетсеңиз. Так, январдын 15ге чейин, Xudo xohlasa, kimda kim shu Isan akani otidan kelsa, 2200 rubldan jasab beramiz. Толку туугандар, жазылып, запись менен келген адамдарга 2200дөн кылып берет, туугандар. Ошондой. 2200 ичинде немеси бар десеңер, фитобочка түшүрөбүз. Биринчи очередь фитобочкадан кийин массаж, массаждан кийин ошондой хижаманы жасап беребиз. Все, что биз иштеткен нерселерибиз баардыгы одноразовый. Одноразовый. Көп адамдар сурайт, ооба. Банкалар кандай, одноразовый, многоразовый? Бизде баардык нерселерибиз одноразовый. Бир жолу колдонобуз, все, ошо менен мусорду иштейбиз. Вот, 15 кийин кимде ким келсе, Иса аканын атынан 2200дөн кылып беребиз. Промокод Иса. Гаймориттерди айтып берсеңиз. Ооба, Кандай болот? гайморит, мындан сырткары гаймориттен бар бизде лечениясы, 8000ден лечение кылып атабыз. Кудайга шүкүр, келген адамдар баардыгы шифа таап атат. Вот, гайморитке дагы кичине скидка кылып беребиз. Кичине скидка кылып Ооба, бересиз. Иса аканын номундан деп келсе, 7000ден кылып беребиз. Иштөө убактыңыз кандай болуп атат азыр? Иштөө убактыбыз ар күнү саат 10дан 10го чейин иштеп атабыз. Без выходной. Без выходной. Выходной жок бизде, ооба. 10дан 10го чейин любой время запиське жазылып, чалып келе бересиздер. Жакшы. Негизи бул Бабур акабыз мына негизи эки курьерге 1000 рубльден 2000 берип, кичине ден соолугуна жанагы кылып, Жардам дубасын алайын деди эле. Анан келип видеого чейин сүйлөшсөк, мына азыр келген эки үч адамдын дейт, фитобочка полный комплектин 2000ден кылып берем деди. Ооба, ошондой Сиз кылып беребиз. айтпасаңыз да, мен айтып койдум. Ишиңизге ийгилик. Сиздин номериңизди жазып койдум. Таби болсо экен. Жана кылып келе бересиздер. Чалып келе бересиз. Ооба, жазылып келесиздер, туугандар, ошо 2200дөн болот. Таксыр, кандай болуп атат? Канчанчы жолу келишиңиз сиз? Биринчи. Канчанчы жолу? Биринчиби? Биринчи. Биринчи жолу. Массаж жактыбы сизге? Ха, хаммасы жакшы экен. Фитобочкадан чыктыңыз. Ха, чыктым. Фитобочкасынан жактыбы? Ха, хаммасы. Кеп туруң, таксыр, суук өтүп кетиптир го сизге. Раса кандарыңыз капкара чыгып атат. Башкача, мына күрөң болуп, күрөң цветтей кан чыгып атат. Аркада мындай бүдүр барларга кандай сунуштайсызбы негизи? Кандай болуп атат? Ошо аркасында бүдүрлөр бар да, бетте бүдүрлөр барга коюп беребиз. Өтө жакшы жардам берет. Жүрүңүздөр, Жүрүңүздөр. Бул жакта. Аял кишилер, эжекелерибиз дагы келген, а, эже, кандайсыздар? Бул жер күтүү зал. Биринчи жолу келип атасыздарбы сиздер, кандай болуп атат? Экинчи жолу. Аялдарга бул жактан киресиздер, аялдарга эжекебиз өзү кызмат көргөзөт. Толук эми запись менен келгениңиздер жакшы. Бул эжекебизден ар дайым запись менен келип эле иштесе керек бул жерде. Кандай сунуштайсызбы? Мына чет жерде суук өтүп жүрөбүзбү, биз дагы билесиз, Москвада. Ооба, сунуштайм, жакшы. Биз бул экинчи жолу келишим. Экинчи жолу келгенде фитобочкага түшүп, хижама кылдырып кеткенбиз. Жакшы. Сиз дагы биринчи жолу келишиңизби? Биринчи жолу. Биринчи жолу келишиңиз, э? Сертификаттары жанагыларга кызыккандар мына жерде илинип турат эми. Окуп, жанагы класстарда келген адамдар болсо, дипломдору турат, башкасы турат. Мына жерде дары чөптөрү бар. Дары чөптөрүн дагы ушул сатып алсаңыздар болот. Ысык суу, муздак суу, кофе софелер, чай пайлары болот. Анан авиабилеттери бар. Алданып салданып жүрбөңүздөр, авиабилетинен ишеничтүү, коркпостон скриншот кылып, номерлерин ар дайым чалып байланышып турсаңыздар болот. Мына зүлүкпү, ушулар дагы бар. Муну дагы ошол айткан жериңиздерге коюп берет. Дагы ошол көп нерсеге даба деп айтып жүрүшөт го. Номерлерин коюп койдук. Ана, ишиңиздерге ийгилик, эч качан оорубаңыздар, группалар менен таратып коюңуздар. Анан видеонун башында айткандай эле, мына Беляевадагы курьер болуп жүргөн агаларым, мен али бул жерден көп видео тартамын, келип жолукканда сүйлөшүп, жанагы кылып туруңуздар. Сууктук эле курьерлер, двордо иштеген, стройкада иштеген агалар жолуктуруп калса, кийинкисинде андан дагы интересный, мындай кызыктуу кылып тартууга аракет кылабыз. Каналга катталыңыздар, телеграм каналдарым ылдыйда турат. Анан машиналарды бекер тартып баштаганбыз, 50 000 подписчигибиз бар, каналыбыз живой, ошондуктан тартып берем. Көрүшкөнчө, ассалам алейкум. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.